Саллаллаху алейхи вассалам. Күндөрдүн биринде пайгамбарга араби, чөлдүк, бир маданияттан алыс калган, бир тоодо мал караган бирөө келди дагы, пайгамбарга кайрылып: «Я Расулаллах, изни ва тутил, мага осуят айт». Дамла кичине маселе кылып бербейсиз башка дейт. Осуят айт, бирок вала тутил, узартып бербе деди. Пайгамбарга келди, кыска нуска мага бир не кыл деди, насаат айтыңыз деди. Сөздү узартпаңыз, таксыр деди. Кыска нуска, коротко, четко деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Аллах Тааланын кереметтүү Курандагы төмөндөгү аятын окуйт: Ким кыпындай жакшылык кылса, аны дагы эртең Кудайдын астында көрөт, кимде ким кыпындай жамандык кылса, аны дагы Кудайдын астынан табат деген аятты окуду. Кыска нуска айт деди эле, кыска нуска ушул аятты окуп койду. Кыпындай жамандыгың үчүн да жооп бересиң, кыпындай жакшылыгың үчүн Кудайдын астында сооп аласың деген Аллах Тааланын Зилзала сүрөсүндөгү аятын окуду. Чындыгында сооп иш кылганда, эми менин ушул ишим менен бир мамлекет өнүгүп кетеби, башка болобу дебестен, аз болсо дагы эмне, аны бир аз санабайлы, жеңил санабайлы. Сиздин кылып аткан ишиңиз аз көптүгүндө эмес, сиз ким үчүн кылып атасыз, ошол маанилүү. Сиз көп беришим керек эле, аз беришим керек эле эмес, ким үчүн берип атасыз, ошону эске алыңыз. Жараткан Аллах үчүн деген болсоңуз, ал кошунаңызга 5 мүнөт иштешип коесуз, жардам берип коесуз же бир жакшы сөзүңүз, же болбосо пайгамбар өзүнүн хадисинде айткандай: «Садака», бир тууганыңа жылмайып коюу дагы садака дейт. Мечитке келип жатасыз, мечиттен чыгып атып: «Таксыр, кандайсыз?» деп бир күлүп койдуңуз. Ушул нерсени Кудай үчүн кылган болсоңуз, сиздин ким үчүн кылганыңыз эске алынат, ал канчалык кылгандыгыңыз эмес. Сен бир жолу дамылага жылмайып күлүп сүйлөпсүң дебейт, сен бир жолу Кудай үчүн жылмайыпсың деп айтат. Кудай үчүн, ошол ким үчүн кылгандыгыңыз маанилүү, канчалык кылгандыгыңыз мааниге ээ эмес.